Эң жогорку коэффициенттер, ылдам төлөмдөр жана миллиондогон утуштар 1xBetте. Описаниядагы ссылка менен кирип, өз утушка ээ болуңуз. Сизди 100 пайыздык бонус күтүүдө. Максат Садырбековдун сүйлөшкөн кызы Айсулуу кош бойлуубу? Интернет колдонуучулары ырчы Максат Садырбековдун сүйүктүүсү Айсулуу Молдалиева кош бойлуу деп ар тараптуу талкууга алууга түштү. Молдалиева кесиби боюнча визажист болгондуктан, бир топ мастер класстарга, окууларга барып тургандыгы жана ал жактан үйрөнгөн эмгектери менен окурмандары менен бөлүшүп келет. Ал ырчы же актриса болбосо да, бир топ таанымал визажист окууга барып үйрөнгөн билимдери жана окутуучусуна рахматын айткан билдирүү калтырган сүрөтүнүн астына окурмандары «Боюңузда барбы? Кош бойлуу окшойсуз», «Айсулуу кош бойлуубу?» деген суроолорду жаадырышты. Аларга Айсулуу «Мен кош бойлуу болсом, сиздер биринчи билесиздер» деп күмөндөрдү четке кагып, ал эми бут кийими тууралуу бир күн кечке туруп иштегендиктен ыңгайлуу болсун деп дал ошол бут кийимди тандап алганын айтты. Эске салсак, Максат Садырбеков менен Айсулуу Молдалиева кыз жигит болуп сүйлөшүп жүрүшкөндөрүнө 9 жылдын жүзү болду. Алар көп убакыт мамилелерин сыр сактап келишип, жакында гана ачыкка чыгышкан. Максат Айсулуунун туулган күнүндө өзгөчө оюн уюштуруп, колун сурап, макулдугун алган. Жылдыздуу түгөйлөрдүн үлпөт тою жакынкы айларга пландалып жатканы айтылууда. Булак Барометр KG.